Ай жору — кыргыз элинин байыркы урууларынын бири, оң канатка кирген адыгене уруусунун маанилүү бутактарынын бири болуп саналат. Санжыраларда айтылгандай, адыгенеден эки багыт тарайт: ача жору жана ай жору. Ал эми ай жору өз кезегинде тасма жана теңизбай болуп экиге бөлүнөт. Жору деген сөз байыркы мааниге ээ. Айрым булактарда бул жырткыч куш, күчтүн жана кайраттын символу. Айрымдар болсо аны монголдордун жарут уруусу менен байланыштырышат. Бул болсо уруунун байыркы түрк монгол тектүү байланышын көрсөтөт. Кыргыз тарыхында ай жорулар жоокер, кол башчы жана дипломат катары белгилүү болуп, алар эл жерин коргоп, уруулар ортосундагы биримдикти чыңдашкан. Бүгүнкү күндө ай жорунун урпактары ата бабаларынын салт санаасын жана рухун сактоо менен Кыргызстандын ар кайсы аймактарында жашап келишет. Тамырыңызды унутпаңыз! Ген кыргыз санжырасы тиркемесинен өз ата тегиңиз тууралуу көбүрөөк билип алыңыз.